Ак жаныбар. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, жалпы эле биздин жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер балбандар, Аргымак каналыбыздын катталуучулары. Ай, машалла. Достор, баарыңыздарга айтылуу ноокат жергеси, ноокаттын Кулатов айыл аймагындагы эски Жал айылына өзүңүздөр таанып билген Талант деген ажакабыз, ошол ажакабыздан буюрса бир жакшы чыгарылыш болот. Ушул өспүрүм айтымында эми жаш ат экен, сатууга чыгып атат. Андыктан жылкы сүйүүчүлөр бир класс деген нерсени басып коесуздар. Мен аттын маалыматын алып баштай берейин. Талант ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, кей жолдубай. Келдик, жакшысызбы, ака? Жакшы, ука. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Жакшы, көрүнбөй кеттиңизби, ака? А биз эми ушу тириликте, ука. Так, эми, ака, кандай ат чыгат? Кудай кааласа, өтө жакшы нерсе, жаңасы. Жаңасы. Аха. Эми мен аны көзүм менен көрбөдүм, жолдубай. Жалал Абадтан, Дакан уруктан келди. Дакан уруктан тең, а? Так, мына. Ажака, ушундай, бери алып келе. Эми укканым ушул эми. Дакан урукта берди. Дакан урукта берди, жаңасы. Жаңасы. Теке убакка сынап көрдүк. Кириши, чыгышы, жүгүрүшү. Кудайга шүгүр эми. Ат жакшыбы? Ат жакшы, ат уят кубайт. Жаңасы деп калдыңыз. Жаңасы, такага жооштугу, кармап неткенге жоош экен. Жоош. Аз маз курулдап неме кылат экен, онусу энди адам тандайт экен энди. Бир күн, 2 күндө үйрөнүп кетет. Үйрөнүп Ол кетет. адамга. Жакшы. Бала. Э! Arkadaşlar. Жолдубай, Бул жазга 4 болобу же 5 болобу? Жазга 5 жашар болот. Азыркы убакта 4 нот. Жаңасы экен, а. Анан кийин бул эми өтө убактары күчтүү экен, э. Мен көрдүм, ат салып көрдүк. Так, аттын кайманаты барбы, ака? Бар, ука. А пешенесинде турат. Тумар деген. Тумар дең, а? Тумар деп. Тумар. Тумар, ушундай бери буруңчу, казыктарын бир жакшылап көрсөтүп кой. Жакшылап көрсөтүп кой мага жооштуктарыны. Жоош ат. Кармап неткенде эле биринчи неме болот экен да, сал. Корулдайт экен. Мына көкүрөктөрүнө, буту, колдоруну, жолдобой. Полный көрүп кой мына. Бар жогу жакшы, жоош. Жоош, а? Аха. Улагына ишеничтүү. Эй, ишеничтүү, ончо мынчо дебеленген жерлери хам бар. Жакшы. Жазга 5 Жаныбар. Ажаканы жакшылап көрөсүздөр аны. Так, Тумар дең, а, Тумар. По кличка Тумар. Так. Ажака, эми бунун ден соолугу жооп, а? Э, бар жумат кышыда турат. Кандай Ат жер экен? өтө сууган, э. Өтө сууган. Мен миң ат дебейин эми, ошо айылдын улактарда улакчы кылып балдарды жөн чыгарат да булат. Ортону бербейт буюрса. Ортону бербейт, өтө курч. Курч. Үстүдөгү эле адам Оозу жумшак эле экен, э? Жумшак өзү мыначы. Ха! Мына. Камчы керек эмес буга, жолдубай. Камчы кереги жок. Камчы керек эмес. Мына көрүнүп турат эми. Тааныган билгендер эми эле болсо керек бул. Бул мынау Папан деген жерден келди. А, Папанын аты бул. Папандан келди. Өтө чоң акчага алган экен, жолдубай. Онусун дагы эле айтты. Мындай токтот. Дыйканчы, биз чоң акчага алганбыз, Дакан урук деп алганбыз деди. Акчага зарыгып сатыптыр да анда. Эми бизге насип кылыптыр. Эч кимге эч ким зарылдык кылбасын. Бизге насип кылыптыр да. Болду. Жаныбар. Бир тегерек тартып кой болбосо мына. Болду. Мына жүгүрүштөрүн бир көрүп кой. Момент бурулат. Каалаган жеринде. Башы өтө элпек. Ажаке, эми Ат кылып алам, энчи кылып алам деген, анан үйүрү хам күчтүү экен. Үйүрү күчтүү, а, үйүр дагы бар. Онусун көрбөдүк биз. Биз улагын көрдүк. Бирок үйүрү дагы бар деди. Бар деди. Так, эми, ажака, буну канчага баалайбыз эми? Э, жакын кылып эле коебуз, өзүбүзгө келген. Жакыныраак кылып. Ат сууган, эй. Ат сууган, а? Сууган ат, а. Бул саартан бери кыйла жерге барып келдим мен. Таң эртеңден бери минилет ат. Так, баасын айтабыз эми, ажака. Баасын жакын кылып эле айтабыз. Колго тие турган кылып ука. Сатыла турган. Сатыла турган кылып. Бизге аз маз эле жылса болду. Анан аганымды эле айтам эле клиентке. Шунчага алдым деп. Болду. 185 миңге коебуз. Болду, анаке, а, жаныбар. 185 000 сом соодасы жүрөт, достор. Буюрса, ат кимге кызык болсо, байланышыңыздар, экранга номерлерди калтырабыз. Ажака өзү силерге жакшы дагы кенен маалыматты бере берет. А, жаныбар. Ажака, соодасын берсин, а? Болуптур, келгениңе чоң рахмат, ука. Болду. Жакшы аттарды чыгарып тура бериң эми, сиз дагы көп сурашышат. Оу, Кудай кааласа, биз жаш нерсеге ушу подаркасы менен беремин, ука. Мурдагыдай эле, а? Мурдагыдай эле мына өмөлдүрүк, жүгөн, байпак, ушу көргөн нерсесин алат. Ушу кимге болсо хам бизден подаркада Подарка. базардан алса, сатып алат, ука. Алган адам сүйүнүп калат. Алган адам сүйүнүп калсын. Бизден алган адам мен бекер берип атамын, бекер. Аттын буромаларын хам көрөсүң. Ооба. Бар жок жайында. А, жаныбар, мына. Кыскасы, ойнотот да. Подарка мына ушул. Болду. Достор, мурдагыдай эле буюрса, ажака кимге алса, а? Сүйүнүп калыңыздар. Мына үстүндөгү ушул белектери бар. Байпак сайпактардан бери, жүгөндөрдөн бери. Болду, ажака, соодасын берсин.